адым аракчы кетирип сизде жиберсек. Биринчиден биз боло турган ишти айтышыбыз керек да. Реалист болушубуз керек. Андай фантазияга кирбешибиз керек да. Экинчиден, эгерде ошондой болуп, жомок деп сиз айтып кандай суроо туула турган болсо, мен ичемден бери айтып келатам. Каным жериме азык, кароом элиме казык болсун. Мен кайсыл жерде иштебей, мурун көтөрүп андай маселем жок. Эгерде ошол жерге тырмактын учунчалык пайда келтире элиме көзүм жетсе, барасыз. Мен бүгүн да даярмын, түнү менен даярмын. Эч кандай маселе жок. Билесизби? Бирок ошого бара турган инсанды таап бериңизчи мага. Ошону жасай ала турган инсанды. Өзүңүз элестетип көрүңүз. Рахмат. Чокоева Дамира, атамекен чек арадан башталат. Чек арадагы чыр-чатактар тезинен чечилсин, чек арада жашаган элге тынчтык керек деген бул пикир экен, бул суроо эмес. Дальше идем. Мен азыр түз эфирден айтып кетейин, эртең коопсуздук кеңешине чек ара маселеси боюнча мен жарандык позициямды билдирип кат киргизем. Балким ал маселе чечилсе, сизге буйруп калар ал кызмат. Гүлжигит Исаков, элдин ичин кыдырсаң, бир дагы жерди алып калдык, бизге эттү деген сөздөрдү укпайсың. Жалаң эле тиги жер кетти, бул жер кетти деген кабарлар. Бул дагы чек араны тактоо иштери кандай жүрүп жатканын ачык көрсөттү дейт. Бул дагы пикирге кирип калат экен. Биз эми оюбузду 6 мүнөт калыптыр. Ошо азыр жыйынтыкта эле, экинчи раундда жыйынтыкта эле, үчүнчү раундда ушу айтылбаган сунуш пикирлериңер болобу же айтылбаган ушу калган сөздөрүңөр болсо, ошого даярдап койгула, ошондо айта аласыңар, Өтүп кетели. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бул Майдан теле берүүсү, биз түз эфирде иштеп жатабыз. Биринчи, экинчи раундтар өттү, позиция такталды, элдин үнүн кичине болсо да жеткирдик. Эми сунуш күтөлү. Ушул жерде турган биздин мырза азаматтар сунуштагыла азыркы абалды кандай, кайсы жол менен чечсек, же жардам беребизби, же сунушубузду ушу эфир аркылуу жеткиребизби, ошону биз тактап алсак, Агдахан Кимсанбаевич, сизден баштайлы. Сунушту мен дээрлик күн алыс эле берип келатам. Кайра кайталап коеюн. Биринчи кезекте эл ишенимине ээ болгон өкмөт керек. Эл ишенимине ээ болгон. Ошондой макам болуш керек. Экинчиси, жердеги жетекчилердин бүтүндөй бүт баарын, мына акын эжекебиз Лейлектен жазгандай, бир иштин көзүн билген азаматтардан коюбуз керек. Үчүнчүдөн, ошол ар бир айрыкча чек ара маселесинде бир карыш ары жылабызбы, бир карыш бери жылабызбы, ошол жердеги жашап аткан жергиликтүү тургундардын макулдугу менен чечишибиз керек. ошолордун катышуусу менен. Сөзсүз түрдө ошолор аксакалдарынан, ошол ак элечек апаларыбыздан, баягы тепсе темир үзгөн жаш жигиттерибиздин, кыздарыбыздын курамынан турган, биздин Бишкектен барып саясатчы болуп сүйлөгөн сөзүңө ишенбеши мүмкүн. Бирок ошол жерде жатып, ошол жерде бир кетмен менен чаап, нан таап жеп аткан жигитке, кызга ишеним көп. Ишенет. Мына ошол азаматтар айтыш керек. Биз бул көчөнү момундай чечтик. Тиги көчөнү момундай чечтик. Арыктан сууну бизге агыздык, тиги арыктын суусун аларга бердик. Деп алар айтышы керек. Түшүндүңүзбү? Ошондо анан бир топко келе жана Асхат мырза айтып атпайбы? Ошондой жарандык активисттердин курамынан түзүлгөн азаматтар, бул жигитке окшоп төшүн окко тоскон бүгүнкү күндүн чолпонбайлары, элдин ишенимине кирип калган азаматтар барып ошол жерге мыкты кагыш керек. Момундай чечилди деп. Болбосо бул маселе чечилбейт. Аманбай,